Assalamu alaikum туғандар, урматтуу көрүүчүлөр. Туғандар, бүгүн 28 январ Бишкектеги Сокулук мал базары. Азыр экинчи бөлүк. Аттарды сиздерге тартып маалыматын алып берейин. Видеого класс басып, катталып коюңуздар. Комментарий ачык туғандар, не керек болсо жаза бериңиздер. Бисмилля дегенде эле, көбөк түшүнчү. Көбөк канча экен, көбөк сизденби? 150. Жашы канча? Bir asый. Улак булагандай, Бар. Тартаза. Болду, шеп. Так. Бою где-то 160 плюс-минус екен туғандар. Азыр сіздерге дальше көрсетіп қойын. Бисмилля. Аттар жаққа өтейін. Аттар как обычно эле. Мынауы яман ичинде болот. Көбүнчө анан дөң көрдүңүздөрбү, навестин астында. Ал базарга келгендер болсо билишет. Көрсөтүп коем. Мына ат канча экен, өспүрүмбү? 180. Жашы канча? Жаңасы экен да. 180. Базар канча беришет? Сода өрлөй экен туғандар. 180 миң сом дейт. Жигит, мына шоколад цвет канча? 350. 350. Улагы жакшы окшойт да? 350 миң сом улагы жакшап экен. Жашычы, жашы канча? Базар сода кылды? Же азыр эле келдиңби? Азыр келди туғандар. Мына гүлүк канча экен мына ат? 120. Жашы канча? Бирасы 120 миң сом дейт туғандар. Базардагы, Сокулуктагы сурап жаткан баалары. Көбүнчө эле азыр келишти. Көбүнчө адамдар эми эле бүгүн бир аз урак болгонго базар кечирээк башталды. Көктө канча туруп атасыз, көктө? 180. Жашы канча? 4 жаш. 4 жаш. 180 миң сом дейт. Бою 1.60 плюс-минус. Так, азыр мында бир данча карлаш, бул жакшап тура сурап коюнчу. Канча деп атасың атты? 130. Жашы канча? Эки асы? 3 асы, 130 миң сом. Улагы жакшы да, путтар теленгенби? Жакшы, 130 миң сом. Базардагы бала. Байке, канча деп атасыз атты? 150. Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? Кандай жакшыбы? Базарга чыгып койдуңуз го? Чыгып атам го? Чыгып атасыз, көрүп айтам го? 150 миң сом. Жашы канча, жашпы? 3 жаш. 150 миң сом. Базардагы балалар туғандар. Так, азыр дальше көрсөтүп коюн. Бул жактан аттарды, так, кандай аттар келген экен. Балбан, канча деп атасың атты? 100 миң сом. Тердетүүсүң го эртең менен? Жашы канча? 5 жаш. Молодец. Ютубка чыгарып коюн ма базарга? Канча деп атасың бу атты? 150. 150. Жашычы? 3 жаш пышты. Пышты жазга жаңасы. Бою 1.60 плюс-минус туғандар. Байкез ұялты тартсач дейді тартып. Туғандар, азыркы торатты 150 миң сом дейді, астырда тұрған. Бұл 2 жасы ат дейді. Азыр сіздерге дағы айланып бұл жақтан дағы малынан қалып берейін. Көк атты қанша деп атасыз, тақсыр? Алманова қанша дейді? 200 деп атаса? 200 деп атасы алман екен атты. Торпа олақа өзі кіріп шығады, а? 200 миң сом. Өмеріңіз қандай әлі айтып қойыңыз? 0702 87 56. Болды. Торпа олақтан атты туғандар. Дачасы да тұрады, өзі дачасы да улаққа чауғат. Қанша деп атасы атты?
350. 350 сом. Жашы канча байке? Жаш жаңасы. Жаңасы 350 сом. Ойы 160 плюс минус кеп. Мына Қазақстандан қонақтар келиптир. Ана мынада да бир карагер ат келиптир, бою чоңураак. Шеп, канча деп атасыз буну? Канча сурап атасыз баасын? 350. 350 сом. Бою канча чыккан? 165. Бар экен, 65 болуп калат. Кыргызылкы 350 сом. Номер айтып коесуз YouTube'га. 706 менен. 0706 706 02 02 67 48. 67 48. Bir ek bastık koysuzбу? Bastıklarını görüp koyalım. Göz uqbay kaldı okşayt. 350 сом dedi kıskasında kılanlar. Туғандар, эми мына яман ишин тартып болушунча көрсөттүм. Яман ишиндеги мына көрдүңүздөр да, аттар болгону мына терлеп эле турат. Экинчи очередь мына навестин жанында, туалеттин астында дагы аттар турат. Ушулар дагы басын билип коеюн сиздерге. Албан канча экен ат? 150. Пышты дегенсиң, а? Жазга бирас. Жазга бирасы 150 сом. Болду. Так, өтүп 150 сом. Мынанда жанында да ат бар экен, анан мынанда да бир бою 170 плюс минус болгондо ат бар экен туганда биякта. Анда баасын билип коеюн. Буну канча деп атасыз? 180. Жашы канча эле бунун? Тугандар, азыркы мына чоң ат, действительно чоң ат. Байке, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Канча деп атасыз? 550 сом, а? 6000 доллар тугандар, 6000 доллар. Бою канча чыгат шеп бунун? 170. Базарда эң эле чоң ат сиздики экен, а, бүгүн, а? Аз эле экен. 6000 доллар тугандар. Номерди айтыңыз. YouTube'га кошумча. 0700 36 96 89, а? Жашы канча? Жашы 6 жаш. 6 жаш 170 плюс. Улагы жакшы, а? Улагы дейм, жаңы үйрөнүп атат. Жаңы үйрөнүп атат дейт тугандар. Алган маалыматты телефондон ала берсе, действительно чоң ат экен. Азыр сиздерге варианттарды көрсөтүп коеюн. Базардагы эң чоң аттын бири. Кудай кааласа, ушу менен видеону жыйынтыктайм. Тугандар, сиздер үчүн Илим Жылкары кызматта.